Нормату грешу сючлеры, алыш бельбо грешу бойынша Кыргыз Республикасынын чемпионатынын на бүгүнкү күнгө каралган жыйынтыктоочу беттеши финалдык таймаш 80 килограмм салмакта. Бул албетте ушул бүгүнкү күндүн эң негизги таймашы болмокчу. Мына Мырзабек Кочкоров жашыл кийименен Мадамбек Шаршыналы уулу ал 80 килограммда азыр көк кийим менен чыгып атат. Чындыгында жеңил болгон жок, эки балбанга тең 30 балбан катышты бул салмак категорияда. Ошолордун арасынан дүңгүл узасын тартпай мына финалга чейин жетип келген Мырзабек Кочкоров менен Мадаминбек Шаршыналы уулу. Бул эки балбан экөө тең эл аралык даражадагы спорттун чебери. Экөө тең албетте алыш жок, тагыраагы дал ушул Мырзабек Кочкоров алыш Ош спорт клубунан, Мадамбек Шаршыналы уулу 1997 жылы төрөлгөн, ал эми Мырзабек Кочкоров 1992 жылы. Экөөнүн ортосунда 5 жаш айырма бар. Чындыгында бүгүнкү спорттук майрам өтө көпкө созулду. Спорттук майрамдан албетте көп болгону жакшы. Салмак категориялары көп болду. Кыздар арасында ошондо кыздар арасында бир топ салмак категория боюнча мырзалар арасында эртең болсо бүгүн классикалык түрлөр болуп атат. Эртең эми эркин түрү боюнча дагы болжол менен ушунча таймаштар орун алат. Албетте Кыргыз спорттук каналы, Кыргыз спорттук каналынын командасы биз албетте түз эфирде сиздер менен кызматта болобуз. Азыр болсо бул жерде алгачкы минуталар, ошентип алгачкы мүнөт соңуна жакындап келе жатат. Мырзабек Кочкоров демек өзүн ушул жерде пассивдүү алып жүргөнү үчүн буга чейин Мадамбек Шаршыналы уулуна бир упай берилген болчу. Азыр демек көк кийимчен өзүн пассивдүү алып жүрүп атат деп ортодогу калас, килемдеги калас айтты. Азыр бир аз убакыттан кийин андай болсо Мадамбек Шаршыналы уулуна дагы эскертүү берилет дагы, ошондой эсеп 1-1 айланат. Мына аракет кылбагандыгы үчүн Мадамбек Шаршыналы уулу жыйынтыгында Мырзабек Кочкоровко бир упай берилди. Ошондо эки тарапта тең 1-1 упай бар. Бул жагынан азырынча упайлардын саны боюнча албетте тең келип атат. Карабастан мына ушул жерде ким экинчи болуп упайды алганы албетте бул өтө маанилүү. Бул салмак категорияда демек эң мыкты ушул интригага бай финалдык таймаш орун алат деп уюштуруучулар тобу алыш күрөш федерациясынын жетекчилиги демек чечкен экен. Анткени дал ушул 80 килограммды эң акыркы беттеш катары, финалдык беттеш катары калтырышты. Бирок жоопкерчилик өтө жогору болгондуктан азырынча экөө. Ох, кандай сонун! Колду эмне үчүн чыгарды Мырзабек Кочкоров? Ушунчалык кооз ыкманы биз ошентип бул жерде көрбөй калдык. Албетте жок, эгерде колун чыгарбаса таза жеңиш орун алмак. Мадамбек Шаршыналы уулу өтө сонун ыкманы жасап келаткан болчу. Колун биз кайталоону көрсөк сонун болмок.
дал ушул эпизодду бир карап алалы. Эгерде Мырзабек Кочкоров колун курдан чыгарбаганда кандай ыкма орун алмак? Мына кайтылуудан көрөбүз. Мадамин шашыналы уулу мына көтөрдү, көрдүңүздөрбү? Эгерде колу курда болсо, анда түптөс мына далсы менен килемге барып түшмөк дагы бул жерде таза жеңиш орун алмак. Эми колун чыгарып жибергени үчүн эмне үчүн бул жерде албетте бул татыктуу бааланышы керек. Татыктуу бааланышы керек. Ошондо болгону 1-2. Кандай болгон күндө деле мейли эми калыс тартуу ал жерде бир эмес бир нече калыс тартуу өздөрүнүн чечимин чыгарып атат. Ошондо 1-3 мына 1-3 менен Мадамбек Шаршыналы уулу алды да Мырзабек Кочкоров Азамат мына дээрлик утала турган жерден өзүн өзү сактап калды десек болот. Ал жерде доля секунд эле бар болчу чечим чыгарганга. Демек таза утулуп калгандан көрө колун чыгарып мына ушул упай жагынан бир аз өзүн сактап кийинки убакта мүмкүн ийгилик жаратам деген ой болсо керек. Мына Мырзабек Кочкоров дагы деле демек оюнда дагы деле күрөштө алтын байгеден кол жууп калган жок. Мырзабек Кочкоровдо ошентип азыр мына 2 эскертүүсү бар. Азыр көпкө чейин кармаша албай бул жерде маселе жаралса 3-чү эскертүүнү алып кала турган болсо анда албетте автоматтык түрдө утулуп калат. Андыктан жок бул жерде маселе акыркы болуп ким кармайт? Айрыкча ошол акыркы болуп кармаган балбанга карматпай койгон учурда гюрмандар эгерде нейтралдуу гюрмандар болсо бул канчалык маанилүү экенин айтыш керек. Курду кармоо бул дээрлик күрөштүн жарымынан көбү деп айтсак болот. Анткени аны ыңгайлуу кармасаң чабуулга чыгып кетесиң, кайсы кармасаң чабуулга алдырып ээсин Мунат ишенимдүү жүрүш эмне бир балл менен бир упай менен эсептелип атат. Бул ирет да колун чыгарып ийди Мырзабек Кочкоров. Албетте эреженин алкагында эскертүү чабуул үчүн бир упай, үчүнчү эскертүү. Ооба, бул жагы туура. Анткени кайра-кайра эрежени бузуп аткан болчу Мадамбек Шаршыналы уулунун азыр эмоциясын көрбөй калыңыздар. Мына колун чыгарганын ушул жерден байкап көрдүңүздөр. Көрдүңүздөр, эки колун тең чыгарып биринчи килемге колу менен келип атат. Мына Мадамбек Шаршыналы уулу ошондо 80 килограмм салмакта алышпөгө